Sen kimdir birinin yoldoşu bolbosoң болбо, бирок балага ата болушуң керек. Муну бардыгы эле түшүнө бербегендиги өкүнүчтүү. Муну ата-энелик укуктан ажыраган Сергеев Максим да түшүнбөдү. Ата-энелик укуктан ажыратуу боюнча соттук процесс жоопкердин баламдын атасы сотко келбегендигине, дайым аларды тоготпогондугуна байланыштуу 4 айга созулду. Акырында анын макул же макул эместигин билүү үчүн ишти кантка которууга туура келди. Оксана Сергеевнанын мурдагы күйөөсү 3 жылдан бери баласына алимент төлөбөйт. Мас абалында мектепке келип алып чатак чыгарат. Мунун бардыгы 8 жашар Ксениянын психикасына таасирин тийгизбей койгон жок. Мындан тышкары материалдык жактан эч кандай жардам көрсөтчү эмес. Өтө чоң өлчөмдөгү карызы бар болчу. Яна пошла мне. Адвокат мага ар тараптуу колдоо көрсөттү. Биригип тез эле сотко арыз жаздык. Аны сотко өзү алып барып берип, сотто менин кызыкчылыгымды коргоп жатты. Билесиздерби, анын жардамысыз эч нерсе кыла алмак эмесмин. Себеби юридикалык жактан билимим жок да, алым да жетмек эмес. Шаарыбызда акысыз юридикалык жардам берүү борбору бар экендигин билчү. Бирок көпкө чейин бул жака келүүгө батына албай жүргөн. Вообще я узнала давно. Негизинен акысыз юридикалык жардам берүү бар экендигин мурдатан эле билчүмүн, укчумун. Бирок адатта акысыз десе эле кооптоно бересиң го. Бекер эч нерсе болбойт деп. Менимче бир жылдай ойлонуп жүрдүм. Барсамбы же барбасамбы деп. Бир жолу Оксана жеке жактоочудан жардам алууга аракет кылып көргөн. Кызмат үчүн 1,5,000 сом талап кылышты. Мен үчүн бул албетте чоң акча да. Акысыз юридикалык жардам берүү борборунун жактоочусу баштапкы укуктук кеңештерди берип гана тең болбостон, координатордун керектүү жолжоболорунан кийин квалификациялуу юридикалык жардам көрсөттү. Жалпак тил менен айтканда, жактоочунун кызматын акысыз көрсөттү. Жыйынтыгында иш акыр аягына чейин ийгиликтүү чыгарылды. С 1 января 2019 года 2019 жылдын 1 январынан тартып, жактоочулардын квалификациялуу юридикалык жардамдары кылмыш иштери боюнча гана эмес, жарандык жана административдик иштер боюнча да көрсөтүлө баштады. 2019 жылы жактоочулардын кызматы үчүн өкмөт тарабынан 70 миллиондон ашуун сом төлөнгөн. Эгерде бул цифраларды мурунку жылдар менен салыштыра турган болсок, анда 2018 жылы бул сумма 18 миллион сомду түзгөн болсо, 2019 жылы 20 миллион сомдон ашуун сомду түзгөн. Башкача айтканда, өзүңүздөр байкагандай, акчалай сумма 3-3,5 эсеге көбөйгөн. Борборлордун ишмердүүлүгү ичинде 112,719 адамга кеңештик юридикалык жардам көрсөтүлгөн. 2019 жылдын 9 айы ичинде эле жардам сурап кайрылгандардын саны 65,073 адамды түзгөн. Анын ичинен 1,246 майыптыгы бар адамдарга, 656 жашы 18 жетелектерге, 16,099 жумушсуздарга, 23,030 иштеген адамдарга, 14,264 пенсионерлерге, 9,778 жарты үйбүлөлөргө. Акысыз кеңештик укуктук борборлорунда кандай маселелер менен көбүрөөк кайрылышат? Сан башында мураска байланышкан маселелер турат. Андан кийин кыймылдуу жана кыймылсыз мүлк боюнча, ошондой эле үйбүлө маселелерине байланышкан суроолор. Акысыз юридикалык жардам берүү боюнча алгачкы 11 борбор 2015 жылы Бириккен Улуттар Уюмунун өнүгүү программасынын жана Финляндиянын тышкы иштер министрлигинин биргелешкен Кыргыз Республикасында укуктук мүмкүнчүлүктөрдү кеңейтүү үчүн туруктуу сот адилеттигине жетүү долбоорунун колдоосунда Чүй жана Ош облустарында ачылган. Кийин бул процесске башка донорлор да кошулган. Азыркы күндө бүтүндө республика боюнча 25 борбор иш алып барат. Квалификациялуу юридикалык жардамды кимдер ала алат? Квалификациялуу юридикалык жардамды эмгек маянасы айына 8,750 сомдон ашпаган адамдар ала алат. Жактоочунун жардамын дагы кимдерге акысыз алууга болот? Убактылуу кармалгандар, өзгөчө оор кылмыш жасады деп шектелгендер, айыпталуучулар, соттолуучулар, биринчи жана экинчи топтогу майыптуулугу бар адамдар, психикалык оорудан жабыркаган адамдар, Улуу Атам мекендик согуштун ардагерлерине жана аларга теңдештирилген адамдар, жашы 18 толо электер, жалгыз бой энелер жана аталар, мөөнөтү кызматтагы аскер кызматчыларына, мамлекеттик жатак үйлөрүндө жашаган кары картаңдар.
2019 жылдын 9 айынын жыйынтыгы менен жарандык, административдик жана кылмыш иштери боюнча квалификациялуу юридикалык жардам 11601 адамга, анын ичинен кылмыш иштери боюнча 10696 адамга. Жарандык жана административдик иштер боюнча 905 адамга көрсөтүлгөн. Салыштырсак, 2018 жылы бул көрсөткүч 5617 адам болчу. Юридикалык кызмат көрсөтүүнүн сапатын жогорулатуу боюнча тиешелүү ченемдик укуктук актылар кабыл алынгандыгын жана жактоочулардын ишинин стандарттары бекитилгенин белгилей кетүү зарыл. Если есть жалоба на качество оказанной юридической помощи. Эгерде көрсөтүлгөн юридикалык жардам боюнча кандайдыр бир даттануулар бар болсо, анда биз аны адвокатуранын алдындагы кеңешке жиберебиз. Кеңеш бул даттанууну карап чыгып, көрсөтүлгөн юридикалык жардамдын сапатына баа берип, чечим кабыл алат. Со стороны государства. Мамлекет тарабынан колдоо көрсөтүлүп, тарифтер жогорулатылды. Кошумча иретинде, биз азыр жактоочулардын кызматты кардар менен кайтарым байланыш болгондон кийин гана төлөнө тургандай талаптарды иштеп чыгып жатабыз. Эгерде кардар көрсөтүлгөн юридикалык жардамдын сапатына нааразы болсо, ал сөзсүз түрдө соңку жыйынтыкка жана төлөмгө таасирин тийгизет. Укуктук жардамды Кыргыз Республикасынын жарандары гана эмес, жарандыгы жоктор, качкындар жана чет өлкөлүктөр да ала алышат. Акысыз юридикалык жардамды алуу үчүн www.ukuk-jardam.gov.kg сайтына кириңиз. Ал жерден бардык борбордун керектүү байланыш телефондорун жана деректерин таба аласыздар. Акысыз кеңештик укуктук жардам көрсөтүү борборлору өлкөбүздүн бардык облустарында бар. Чүй облусунда, Токмок, Кант, Карабалта шаарларында жана Беловодск айылында. Бишкекте Юстиция министрлигинин Чүй Бишкек башкармалыгында. Ысык Көл облусунда Каракол, Чолпон Ата жана Балыкчы шаарларында. Ош облусунда Ош, Карасуу, Ноокат шаарларында жана Каракулжа, Гүлчө, Араван айылдарында. Жалабат облусунун Жалабат, Каракөл, Кербиен шаарларында жана Базар Коргон айылында. Баткен облусу боюнча Баткен, Исфана жана Кадамжай шаарларында. Талас облусунун Талас шаарында. Ал эми Нарын облусунун Нарын шаарында, ошондой эле Кочкор жана Атбашы райондорунда бар. Акысыз кеңештик укуктук жардам көрсөтүү борборлору өлкөбүздүн бардык облустарында бар. Сиз ошондой эле legalmap.gov.kg сайтындагы интерактивдүү картаны да пайдалана аласыздар. Ал жерден сиз бүтүндөй республика боюнча мамлекеттик соттор, прокуратуралар, милиция бөлүмдөрү, аймактык адвокатуралар, үй-бүлөнү жана балдарды коргоо боюнча башкармалыктар, нотариустар жана мамлекеттик эмес коомдук уюмдар, пробоно юристтер жана жактоочулар, кризистик борборлор, аксакалдар соттору, аялдар кеңеши, жеке юридикалык фирмалар, жеке менчик жактоочулар жана башка юридикалык кызмат көрсөтүүлөр боюнча маалымат таба аласыздар.